Фактылар керек да, документтер керек. Иш боюнча ушул далилдер болгон үчүн толугу менен. Жок, сотко бербейсизби, бизге бербейсизби ал далилдердичи, фактыларды? Эмне себептен? Же бул киши эмне, бирөөнү коркутуп атабы, бирөөгө коркунуч келтиреби бирөөгөчү? Иш боюнча ушул далилдерди мен сизге жаңы айткандай эле, тергөө учурунда келип ушу таанышып кетсеңиздер болот толугу менен. Жок, бияка бериш керексиз, сиз негиздеп бериш керексиз. Эмне себептен камаш керек кишиничи? Камоо деген эми бул крайний мера деп коебу, туурабы? Үй камак деген бар, подписка о невыезде деген бар. Эмне себептен аны колдонсо болбойт, а именно камаш керек да? Же бул жака качып атабы, же билет сатып алдыбы самолетко, же ушундай бир маалымат барбы, качам деген ой бар экен депчи, качып атабы депчи? Урматтуу тергөөчү, жооп бар болсо, тактаана жооп берип коюңуз, жок болсо, жок деп. Жок. Жок болсо, анда түшүнүктүү. Приводите довод о том, что Рита Карасартова будет продолжать собираться. А у меня вопрос к вам. Есть ли закон, запрещающий гражданам собираться? Нет, такого закона нет. Калганына жообум жок. Уважаемый адвокат.